Урматтуу Камчы Асанбекович, биз бүгүн сиздин жиберген жардамыңызды алып абдан кубанычтуубуз. Буга чейин бизде 6 ИВЛ аппаратыбыз, 11 концентраторубуз бар эле. Мына бүгүн сиздин жардамыңыз менен дагы 10 концентратор алдык. Андан чоң рахмат, бул дагы канча кишинин өмүрүн узатканга, сактап калганга жардам берет. Андан сырткары мына кроваттарды алдык, пульсоксиметр алдык, штатив алдык. Бүгүнкү күндө эң керектүү нерселер бизге. Анан эми биздин жамааттын атынан айтарыбыз, сиз буга чейин деле көп жакшылыктарды кылып келгенсиз, бизге көп жардам берип келгенсиз. Дагы эле болсо ушу жардамыңызды аябай берип атасыз. Эми сизге Кудайым күч кубат берсин. Эң негизгиси ден соолукта болуңуз, бала бакараңыз менен аман эсен болуңуз. Кыргыз элине кылган жакшылыгыңызды Кудайым өзү колдоп берсин. Кровати, штативов. Огромное вам спасибо, Камчи. Я знаю, что на протяжении многих лет вы поддерживаете и спортсменов, и деятелей культуры. И вот я обращалась к вам всего 2 раза, но вы сразу ответили и помогли. Спасибо вам огромное.